Сиз көрүп жаткан жумалык маалымат аналитикалык программасы саламатсызбы? Жарым саат бою эфирде мен Руслан Калматов болом. Бүгүн кайсыл темаларга топтолобуз? Назар салыңыз. Кыргызстанда кум төргө сырттан башкары киргизүү мыйзамы күчүнө кирди. Ал арада мамлекет алтын ишканасына ири суммадагы доо коюп жатат. Кум төрдүн тагдыры эмне болот? Жаздагы айттырбай келген кырсык жашоочуларды чыгымга учуратты. Алдын алуу иштери жүргүзүлгөн эмеспи? Бишкек менен Ошто шайлоонун жыйынтыгы жокко чыкты. Кайра шайлоодо эски партиялар катыша алабы? Бул жана башка темалар бүгүнкү чыгарылышта камтылган, андыктан көрсөтүүнүн акырына чейин биз менен калыңыз. Азыр болсо узап бара жаткан жумадагы окуяларды кыскача эсиңиздерге салып өтөлү. Дүйшөмбү, 10 май. Дүйнөлүк апаатка айланган коронавирус илдетинин таралуусу күч алды. Мындан улам акыркы коңгуроо салтанаты берилбейт. Ош шаарында таза суу чыгарууга бөлүнгөн 11 миллион долларлык гранттын изи жок. Каражатты ким максатсыз коротуп, ким жеп кеткени алиге чейин белгисиз. Куралды кол салуудан жабыркаган Лейлек районундагы 93, Баткен районундагы 43 үйлөрдүн курулуш иштери башталды. Кыргызстанда тергөө менен кызматташуу ыкмасын жоюу сунуш кылынып, коомдук талкууга коюлду. Шейшембе, 11 май. Тынымсыз жааган жамгырдан Каракулжа районунда ири сел жүрүп, бир нече турак үйлөрдү сел жууп кетти. 11 апрелде өткөн 28 шаардык жана 420 айылдык кеңештеги шайлоонун 5-өнүн башкасынын расмий жыйынтыктары чыкты. Бишкектин Октябрь райондук соту Комтор Gold Company компаниясын экологиялык мыйзамдарды бузгандыгы үчүн мамлекетке 261 миллиард 719 миллион 674 сом төлөөгө милдеттендирди. Жаназа маарекесин өткөрүүдө жылкы союуга тыюу салынып, той топурдагы адамдын санын кыскартууну мыйзамдаштыруу сунушталды. Шаршемби, 12 май. Өзгөн районунун Большевик айылында селге агып кеткен 8 жаштагы бала каза болду. Сентера Голдинг компаниясы Кыргызстанга 2,5 эсе аз акча которуп, маалыматтарды манипуляциялаган. Бул тууралуу Комтор компаниясынын ишмердүүлүгүн текшерген мамлекеттик комиссиянын төрагасы Акылбек Жапаров жыйында билдирди. Мурдагы президент Курманбек Бакиевдин иниси Канбек Бакиевке карата чыккан соттун чечими жокко чыкты. Бейшемби, 13 май. Кыргыз-Өзбек чек арасында эки өлкөнүн жергиликтүү тургундары арасында чыр чыгып, бир кыргызстандык сабалды. Ош Бишкек шаардык кеңешине өткөн шайлоонун жыйынтыгы жокко чыкты. Бул күнү мусулман эли Орозо айт майрамын белледи. Эпидемиологиялык кырдаалдан улам айт намазы борбордук аянттарда эмес, мечиттерде окулду. Жума, 14 май. Биз качанга чейин ар намысыбыз басмырланып, ар тараптан кысымга кабылып отура беребиз? Мугалимдерди да коргой тургандар барбы? Мындай нааразычылык сөздөрүн айтып, Базар Коргон шаарында 50'den ашык мугалим митингге чыкты. Кумтөргө убактылуу тышкы башкаруу киргизүүгө жол ачкан мыйзам кабыл алынып, күчүнө кирди. Кыргызстанда той, мааке, куран окутуу сыяктуу иш-чараларды тартипке келтирип, айрым чектөөлөрдү киргизүү пландалууда. Ишемби, 15 май. Ички иштер министрлиги Мелис Аспековтун Facebook'тагы президент Садыр Жапаровко байланыштуу билдирүүсүнө байланыштуу сотко чейинки өндүрүш баштады. Германия коронавирустун Кыргызстандагы штамдарын аныктоо үчүн реагенттерди алып берди. Ысык-Көл облусунда 22-нчи Олимпиада оюндарынын коло медалынын ээси Сатымкул Жуманазаровтун жаркын элесине арналган 9-нчу эл аралык марафон старт алды. Жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо бир ай мурда өткөнүнө карабай, борбордук шайлоо комиссиясы добуш берүүнүн расмий жыйынтыгын чыгара элек. Бул жумада болсо Боршайком Бишкек менен Ош шаардык кеңешине өткөн шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарды. Анткени бир топ участкалардагы добуш берүүнүн натыйжалары жараксыз деп табылып, ал жалпы шайлоо жыйынтыгына таасир берген.
коомчулукта шайлоонун бузулушуна себепкер болгон партияларды кайра жарышка катыштыруу талабы жаңырууда. Бишкекте олигархтардын партиясы акча менен элдин доошун сатып алганы айдан ачык айтылды. Атүгүл шайлоо күнү НДПК партиясы үгүтчүлөрү акча таратып жатканда кармалган. Аскар Салымбековдун Эмгек жана Нариман Түлеевдин Ак Бата партиялары болсо, бирин бири административдик ресурс колдонду деп айыптап чыгышкан. Ошто болсо тешилген бет кап тагынган шайлоочулардын доошканаларга келиши чуу жараткан. Шайлоо жыйынтыктарына нааразы болгон 6 партия биригип, анын жыйынтыгын тааныбай турганын жарыялашкан. Алар Ош шаардык мэриясы мыйзам бузууга барды деп мэр Талайбек Сарбашевдин жоопкерчилигин карап чыгууну бийликтен талап кылышкан. Эми Ош шаарында да кайрадан шайлоо өтө турган болду. Бишкек шаардык аймактык шайлоо комиссиясы Эмгек жана Ак Бата партиялары шайлоодо мыйзам бузууга барган деген жүйө менен жарыштан четтетти. Баш калаадагы шайлоо тилкелеринде мыйзамсыз көрүнүштөр көп болгондуктан жалпысынан жокко чыгарылган добуштардын саны 60 миңден ашкан. Бул жалпы шайлоочулардын 45% түзгөн. Мыйзамга ылайык шайлоочулардын добуштарынын жалпы санынын 3/1 жараксыз деп табылса, шайлоонун жыйынтыктары жокко чыгарылат. Мындан улам аймактык шайлоо комиссиясы Бишкек шаардык кеңешине болгон шайлоону жокко чыгаруу чечимин кабыл алды. 60 миңден кичине ашыгараак добуш, бул 45% болуп калды шайлоого катышкан добуштардын санынан. Ошол себептен 38-чи беренинин 7-чи частында кайра шайлоо болуш керек деп ошо Бишкек шаары боюнча жыйынтыктын баары жокко чыкты. Ош шаарында да жергиликтүү кеңешке болгон шайлоо одоно мыйзам бузуулар менен коштолгон. Жалпысынан 170 арыз түшүп, 27 шайлоо тилкесинин жыйынтыгы жокко чыгарылган. Борбордук шайлоо комиссиясы мыйзам бузууга көз жумган Ош аймактык шайлоо комиссиясынын жоопкерчилигин карамай болду. Ошондой эле эмки шайлоодо Ош шаардык кеңешине болгон шайлоонун жокко чыгышына себепчи болгон талапкерлерди кийинки шайлоого катыштырбоо сунушу берилди. Арапова деген Домком, Азимов деген талапкер, Аралиев деген азыркы ЖКХ'нын жетекчиси, 53-09, 53-08, 53-10 шайлоо участкаларында жүрүшү, алардын болушу бул сөзсүз түрдө административдик ресурсту кыйнаттуулук менен пайдаланган деп эсептесек болот. Борбордук шайлоо комиссиясы Токмок шаарында өткөн шайлоонун жыйынтыгын жапырт каттоого туруу фактысын негиз кылып жокко чыгарган. Токмок шаардык кеңешине ат салышкан 4 партия билдирүү менен чыгып, Эмгек партиясынын талапкерлеринин үйүнө Токмокто жашабаган 3000 адам катталганын айтып чыккан. 5-6 шайлоо тилкесинде шайлоочулардын массалык түрдө пропискасы себепчи болду. Кийинки себеби бул административдик ресурсту кыянаттык менен колдонуу боюнча. Бишкек шаардык кеңешине шайлоонун жыйынтыгы менен 6 партия 7% чектен өткөн. Эмгек партиясы 13.81, Ак Бата партиясы 12.23, НДПК партиясы 10.48%, Атажурт Кыргызстан партиясы 9.57, Ынтымак партиясы 8.13, Биздин эл партиясы 7.74% добуш алган. Ош шаардык кеңешинде 4 партия 7% босогодон өтө алышкан. Атажурт Кыргызстан партиясы 48.68, Улуттар биримдиги партиясы 17.52, Ыйман Нуру партиясы 8.11%, Ынтымак партиясы 7.12% добушка ээ болгон. 11 апрелде өткөн жергиликтүү кеңештерге шайлоону уюштурууга казынадан 425 миллион сом корогон. Анын 27 миллион сому Бишкек шаарына, 9 миллион сому Ош шаарына, 2 миллион сому Токмок шаарына жумшалган. Мыйзам бузуулар менен коштолгон шайлоонун жокко чыгышы менен эми кайрадан шайлоо өткөрүүгө туура келет. Шайлоого дагы деле ушундай ири каражат талап кылынат. Казына какшып турган чакта мыйзам бузган партиялар шайлоонун чыгымын төлөп, мындан кийинки шайлоолорго катышкыз кылгандай жаза берилиши керек деген талаптар күч алууда. Жергиликтүү шайлоого кеткен, ошо өзү мисалы үчүн Бишкек шаарына кеткен акчаны ошолордун эсебинен айыппул салып төлөтүш керек. Анткени ушулар жасады да. Өзгөчө Ак Батанын Эмгек партиясы
Bular ayabagandай иш кылышты да, анан жана НДПК деген да бар партия барлыгы, Бишкекте НДПК деп. Мына булар ушулар, ушул сыяктуулар төлөш керек. Бул айыппул. Андан сырткары ушундай иштерди жасаган партиянын ушул шайлоого барган өкүлдөрүн кийинки шайлоого жолотпош керек. Ким доошун саткан? Ким доошун доошту сатып алган? Мына ошолордун баарын далилдеп анан жаза бериш керек. Муну жөнөкөй эле доошунтурун жараксыз деп табылды, болду деген менен бул нааразычылыкты жаратат. Ошондуктан доошун саткандарды дагы, доошту сатып алгандарды жазага тартыш керек. 11-апрелде өткөн жергиликтүү кеңештерге болгон шайлоо мыйзам бузуулар менен коштолгонун президент Садыр Жапаров дагы белгилеп, шайлоодо добуш сатып алуу фактыларын түп тамыры менен жок кылабыз деп убадалады. Эске салсак, Кыргызстанда ар бир шайлоо административдик ресурс колдонуу жана добуш сатып алуу менен өтөт. 2020-жылдын 4-октябрында өткөн парламенттик шайлоо дагы чектен ашкан мыйзамсыз көрүнүштөр менен коштолгондуктан шайлоонун жыйынтыгына эл нааразы болуп, Сооронбай Жээнбековдун президенттиктен кетиши менен аяктаган. Сапар Акунбеков, Адилет Чокоев, Жумалык үчүн. Кылым афиорасына айланган кумтөр ишине бул бийликтин тушунда чекит коюлмай болууда. Өткөн жумада Бишкектин Октябрь райондук соту Кыргызстандын экологиясына олуттуу зыян келтирген деген негизде кумтөрдү 261 миллиард сомдон ашуун кенемте төлөөгө милдеттендирген. Бул жумада болсо Жогорку Кеңештин депутаттарынан түзүлгөн мамлекеттик комиссияда алтын казган компанияга ири суммадагы доо койду. Эл өкүлү Акылбек Жапаров төрагалык кылган комиссия Сентеранын Кыргызстан эгемендүүлүк алган жылдардан кийинки чуулгандуу иштерин ачыктап, эл аралык сотко берүүгө да камынып жатканын ачыкташты. Мамлекеттик комиссия кумтөр боюнча макулдашууларды түзүүдө мурдагы президенттер менен премьер-министрлердин аракеттери чыккынчылыкка тете деген тыянакка келди. Бозгундагы президент Аскар Акаевдин Сентерадан канча сом доля алып тургандыгы жана Акаевдин үй бүлөсүнүн ишканага тиешеси бардыгы белгилүү болууда. Ошондой эле 2011-жылы кумтөр демөөрчүлүк кылган миллиондогон долларлардын Алмазбек Атамбаев президенттик шайлоого иштеткени ачыкталууда. Комиссия кумтөрдүн элге кылган зыяны эмес, кыргыз чиновниктеринин чыккынчылыгын өлкөгө каршы чечим кабыл алууга шарт жаратканын айтып жатышат. Кыргызстандагы ири алтын кен кумтөрдүн айланасындагы жагдайга кабарчыбыз кеңири токтолот. Кечээ Бишкек шаарынын Октябрь райондук соту экологиялык мыйзам бузуулар үчүн 262 миллиарддан да тышкары Кумтөр Gold компания ишканасынан камсыздандыруу төгүмдөрү боюнча 2 миллиард сомдон ашык каражат өндүрүү чечимин кабыл алды. Бул тууралуу Жогорку соттун маалымат кызматы кабарлады. Бишкек шаарынын Октябрь райондук соту 14 майдагы чечими менен мамлекеттик салык кызматына караштуу Бишкек шаары жана Чүй облусу боюнча ири салык төлөөчүлөрдү көзөмөлдөө департаментинин Кумтөр Gold компаниясы ишканасына карата камсыздандыруу төгүмдөрү боюнча карыздарды өндүрүү жөнүндөгү доо арызы канааттандырылды. Компаниядан камсыздандыруу төгүмдөрү боюнча 2 миллиард 105 миллион 631 миң сом жана мамлекеттин эсебине 10 миллион 583 сом мамлекеттик алым өндүрүү чечими кабыл алынды. Буга чейин кумтөрдү иликтеген мамлекеттик комиссия 4 миллиард 252 миллион долларлык доого чыгып 106 тонна алтын алууну чечкен. Ошондой эле экологиялык мыйзамдарды бузуп, калктын саламаттыгына жана жаратылышка зыян келтириши боюнча 1 миллиард 200 миллион тонна калдыктан 183 миллион куб муз талкалангандыгы аныкталганы жана айыппул төлөөгө сот тарабынан милдеттендирилген. Кенден казылган топурактар тиешелүү ордуна барбастан бензинди экономдоо үчүн жакын турган мөңгүлөрдүн үстүнө ыргытылган. Мындан тышкары сууну тазалоочу жайда курушкан эмес. Ошо карьердин жанында эле Давыдов деген мөңгү бар, Лысый деген мөңгү бар. Ошолорго жайгаштыра берген. Бирок таң калыштуу нерсе, ошо кезде биздин инспекциялар проверкага барышып, ошондо бир да актыда ушу мөңгүгө жайгаштырганын бир контрольный инспекция жазбаптыр. Элестеткиле 95 жылдан бери ошо сууга ошо металлдар түшүп атат, ошол сульфаттар түшүп атат. Анын баарын тазалап, силер мондай очистные сооружения кургула деп 2003 жылдан баштап буларга ошо предписание жазып берип атса, аны да укпай,
Бүгүнкү күнгө чейин жасашкан жок, курушкан жок. Не только биздин көзөмөл органдар жазган 2013 жылы, 14-15 жылы Америкалык компания АМЕК деген келип, алар да жазып кетишкен. Жок, мындай сууну булганга болбойт, силер ошондой жанагы ачысыны сооружение кургула десе, булар эми каражатын чыгаргысы келбейт, ошентип анан курбай жүрүшөт. Кумтөр алтын кеништеп баштагандан тартып, мамлекетке кандайдыр бир деңгээлде экономикалык салым кошкону менен саясий абалдардан пайдаланып, мыйзам бузууларга баргандыгы келишимди так аткарбагандыгы болуп калды. Мамлекеттик комиссиянын ортого чыгарып жаткан маалыматтарына караганда, Центера Голд коррупциялык, керек болсо эл аралык мафиялык топтун ичинде деп айтууга болот. Финансылык, дүйнөлүк жанагындай акулалар, капиталисттик тиги такымын жеп бүткөн компаниялар именно опур-топур болуп аткан саткын президенти, саткын премьер-министр, саткын министрлер отурган жерге кирет дагы ошолорго алдап, ошолорго акырын кичинеден акция берип, акча берип, ушундай кабалдык договорду мына ушундай жол менен түзүлөт. Мурда мүмкүн эмес болчу, себеби бардык ошол коррупцияга кирип кеткен мурунку президенттер дагы, премьер-министрлер дагы. Кумтөрдү иликтөө боюнча түзүлгөн атайын мамлекеттик комиссия Центера Голд компаниясы Кыргызстанга 2,5 эсе аз акча которгонун жана маалыматтарды манипуляциялагандыгын билдирди. Иш жүзүндө кумтөр ачылгандан бери тагыраагы 26 жылда Кыргызстанга 1,750,818 гана доллар которгон. 1992 жылдан тартып бийлик алмашкан сайын кумтөрдүн чуусу уланып келет. 2009 жылы Бакиевдин бийлиги астында кабыл алынган мыйзам боюнча иштөөдө. 2010 жылы парламенттик комиссия түзүлүп, кумтөрдүн ишин кайрадан карап чыгууну сунуштаган. 2012-13 жылдары текшерүү комиссиясы Центеранын үстүнөн 4 доо арыз менен сотто 7 миллиард сомдук айып пул таккан. 2017 жылы компания нааразычылыгы менен эл аралык сотко кайрылган, бирок кайра ошол убактагы өкмөт менен келишимге келип, ишмердүүлүгүн уланта баштаган. Андан соң мурдагы премьер-министр Мухаммед Калы Абулгазиев кумтөр менен макулдашууларды туура эмес деп, кайрадан төлөмдөр боюнча караган. Бул мөөнөт 2019 жылга чейин болоору белгиленген. Жыл сайын кумтөр боюнча парламенттик комиссия түзүлүп, соңунда натыйжа чыкпай калып келген. Обращаю ваше внимание, что президенты, премьеры продавали все время наше золото. Кыргызстандын экс-президенттеринин жана мурунку өкмөттөрүнүн иш аракеттери мамлекетке чыккынчылык болгон. Анткени кезегинде президенттер өлкөнү сотко кайрылуу мүмкүнчүлүгүнөн ажыратып, кумтөргө болуп көрбөгөндөй салыктык жеңилдиктерди берип, бюджеттин кирешесинен ажыратышкан. Аскар Акаевдин үй-бүлөсү өз кызыкчылыгын мамлекеттин кызыкчылыгынан жогору койгон. Мисалы, комиссиянын материалдарында Центерра Голд акцияларынын 3,8% алган Азия Голд компаниясы Акаевдин үй-бүлөсү менен байланышы жөнүндө маалымат бар. Ал компания Кыргызстандагы 5 алтын кендерине лицензияны сатып алган. Анын бири Талдыбулак сол жээк кенине Майрам Акаеванын эжесинин уулу ээлик кылат. Центерра Голд компаниясы иштегенден бери Аскар Акаевдин үй-бүлөсү 55,6 миллион доллар алган. Мында сырткары Центерра компаниясы 2011 жылы сентябрда президенттик шайлоо болуп жаткан учурда РСК банкка 10 миллион доллар которгон экен, демөөрчүлүк жардам катары. Капиталдык салымды ошол кезде каржы министри бекитчү, бирок премьер-министр өзү бекитип акчанын баарын шайлоого түштүккө мектептерге которгон экен. Тийиштүү документтерге ошол кезде премьер-министр болуп турган, кийин шайлоодо президент болуп шайланган Алмазбек Атамбаев кол койгон. Кумтөр Голд ишканасына убактылуу тышкы башкаруу киргизүүгө жол ачкан мыйзам кабыл алынып, президент Садыр Жапаров кол коюп, күчүнө кирди. Мыйзамдын негизги максаты жер казынасын коргоо, экологиялык жана өнөр жай коопсуздугунун талаптарын бузган мындай аймакта жашаган же иштеген адамдардын өмүрүнө, ден соолугуна түздөн-түз коркунуч келтирген коомдорго тышкы башкарууну жөнгө салуучу ченемдерди киргизүү. Мамлекетке өткөндөн кийин эми баарыбыз эле билебиз да, мамлекет плохой менеджер деп айтып келип атпайбызбы? Мамлекеттин балансына өткөндөн кийин канча деген менмен деген жакшы доходный предприятиялар банкрот болуп атпайбы мүмкүн? Анан мен дагы кумтөр ушундай бюджет образующий крупный предприятиялардын бири, анан биздин управленияга келип арты тагдыр жакшы жаман болуп калбасын деп элем да деп атам да. Центера Голд билдирүү таратып, ишканага коюлган доолор таптакыр негизсиз экенин, ал эми парламентте кабыл алынган мыйзам 2009 жылдагы макулдашууга карама каршы келерин, кумтөр Голд мыйзамдарды эч убакта бузбагандыгын айткан. Компания Кыргызстандын өкмөтүнө шарт коюп,
45 күн ичинде сүйлөшүүгө барбаса, анда эл аралык арбитраждык сотко кайрыларын билдирди. Анткени 2009-17-19 жылкы келишимдерди буздуңар деп жатат. Ал эми мамлекеттик комиссиянын төрагасы Акылбек Жапаров кыргыз тарапта эл аралык сотко даярданып жатканын, утууга аракет кыларын, болбосо сүйлөшүү жолу бар экендигин кошумчалады. Эл аралык арбитражда дагы соттук териштирүүлөр болот деген пикирдемин. Бул соттук териштирүүлөр узак мөөнөткө созулушу мүмкүн. Бирок өйдө да ага айткандай, эгерде биз конкреттүү далилдерди, жанагы фактыларды коррупциялык жыйынтыктын натыйжанын негизинде Кыргызстанга ыңгайсыз келишимдер түзүлгөндүгүн бүт ачыктап, аныктап фактылар берилсе, ошону менен кошо Кыргызстан жакшы эл аралык деңгээлде кадыр баркы күчтүү репутациясы бекем компанияларды алып, иштетип, тандап, ошолорду Кыргызстандын кызыкчылыгын корготконгоч. Себеби буга чейин тажрыйбада болуп көргөндөй Центр судебного представительства деген болгон. Атайын эл аралык сотторду Кыргызстандын өкмөттүн кызыкчылыгын коргогон орган. Акыр аягы жакшы бүтпөдү. Дагы бир ызычуу кылмыш иштери ортодон акча жеп коюштур, дагы бир деке дегенчи жакшы натыйжалуу иш көргөзө албады. Ошончо мыкты дүйнөлүк деңгээлдеги тажрыйбасы күчтүү юристтерди жалдагандан мамлекет тартынбаш керек. Алар акыр аягына чейин туруп коргоп берет. Учурда кумтордо 700 тоннадай алтын бар. Андыктан иш кана токтобой иштеши керек. Ошондой эле кендеги экологиялык шарттар уруксат бербейт. Жана иш процесси токтосо зыян алып келет. Өздөрүнүн чындыгында эле Кыргызстан үчүн мындай пайда келтиребиз, ушул жакта аягына чейин иштейбиз деп үлүш алабыз дей турган болсо, анда мына өздөрүнүн жумушчуларын, атайын инженерлерин жакын арада Кыргызстандан алып чыгып кетпейт эле. Демек булардын өздөрүнүн бир туура эмес абдан бизге болгон татаал ой пикирлер болуш керек. Ошонун негизинде ушундай кадамдарга барып атат. Кумтордун ишин токтотпойбуз десек, мындан ары өзүбүз кокус алып кетебиз десек, азыртадан баштап өзүбүздүн адистерди, өзүбүздүн жумушчуларды, өзүбүздүн элибизди ошол кумторду келечекте бүгүнкү күндө дагы кийин дагы иштетүүгө баардык аракет шарттарды түзүшүбүз керек. Кумтордун мисалында Кыргызстанда иштеп жаткан башка алтын кендериндеги чет элдик компаниялар сабак алууга тийиш. Ген байлыктарга бай өлкөбүздө тышкы инвестицияны тартууда жана келишим түзүү мыйзамдары так иштеш керек. Кумтор иштегени башында андагы Кыргызстандын үлүшү 67% болгон болсо, азыр 26% болуп калган. Клара Кудайбергенова, Адилет Чокоев, 7-канал, Атайын Жумалык үчүн. Жаздын акыркы айындагы айттырбай келген жаратылыш кырсыгы жашоочуларды түйшүккө салды. Бул жумада Баткен, Ош, Жалал-Абад облусунун бир топ аймактарында сел жүрүп, ири чыгымга учуратты. Табигат кырсыгы көпчүлүк аймактарда тиешелүү кызматтардын кайдыгерлигинен жана курулуш иштеринин туура эмес жүргүзүүдөн келип чыкканы байкалат. Учурда сел ташкындары жүргөн аймактарда тазалоо иштери жүргүзүлүп жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин билдирүүсү боюнча 2019 жылы өлкөдө 14 ирет сел жүргөн. Жалпы чыгым 9 миллион 976 миң сом болгон. Быйыл болсо жыл башынан бери 10 ашуун сел ташкыны катталды. Кыргызстанда 3103 дарыя болсо, алардын 2503'ünün жээгинен сел каптай турган коркунуч бар. Климаттын өзгөрүшү айрыкча мал чарбачылыгы менен алектенген тоолуу райондорго өз таасирин тийгизип жатат. Соңку учурдагы климаттык өзгөрүү да табигат кырсыктарынын көбөйтүп жатканын адистер айтышат. Темага Роза Акматчан кызы токтолот. Өзгөн районунда сел кырсыгы 8 жаштагы баланын өмүрүн алды. 2013 жылы туулган бала адырда мал кайтарып жүргөн. Мындан сырткары Каракулжа районунда 2 күн бою сел жүрдү. Мында өзгөчө кырдаалдар министрлигинин даярдыксыздыгы байкалды. Ири чыгымга учураган тургундар каналга көпүрөнүн убагында курулбаганын жүйө келтиришсе, министрлик Сарыбулак айылы сел ташкыны жүрүү кооптуулугу бар аймак болуп эсептелип, кызыл зонага киргендигин айтууда. Табият кырсыгы Каракулжа районун 4 миллион сомдук зыянга учурат. Мынтип үйүбүздүн ичине кирип, ылайлар толуп, баардык кийим кечектерибизди агызып кетти. Мынтип айнеке чейин чыгып кетти. Өзүбүз мынтип ар жерде бала чакалы менен качып жүрөбүз. Мына жерде дамба жок. Техника жетишпейт. Техника жок мына. Ал жакта дагы жол жакта ошо менчик нэмелер казып, нар жака түшүрүп атат. Бу жакта эмчесинин иштекесин көрбөй эле турабыз биз. Жака жашап аткан 14 үй бүлө красный зонага
самовольный үй салып алышкан биринчиден. Анан кийин көпүрө салынган чейинде дагы ал жерде бул келген сел агымдыга туруштук эч кандай гидро курулма туруштук бербейт болчу. Ол 2021 жыл Ош шаарынын аймагында дагы сел жүрдү. Олуттуу зыянга алып келбесе да, шаарды бир жума бою таза суусуз калтырды. Табият кырсыгы мурдагы жетекчилердин шалаакылыгын жана кыңыр иштеринин бетин ачууда. Шаардыктар мурдагы мэр Айтмамат Кадырбаевдин тушунда корутулган миллиондордун эсебин сурашууда. Аны менен катар 15 жылдан бери суу чарба башкармалыгында жетекчилик кызматты аркалап келген Дөөлөтбек Көкөчөровдун да жоопкерчилигин кароо айтылды. Билими же акылы жетпей аткан болсо, анда ордун бошотуп бериш керек. Ал ордун бошо тып бир гана кутулбастан мына ошол мурдагы жасаган ошол проекттердин эмне үчүн ишке ашпай калгандыгы үчүн дагы бир жоопту сурашыбыз керек деп. Генералдык прокуратуранын тастыкталып эме кылды жооптуларын ушул күнгө чейин алар аягына чыгарды, бирок чыныгы жоопкерчиликте адам болгон жок. Жок, кетмейди. Жалал Абад облусунда селге жеке курулуш компаниялардын иш аракети себептиги айтылууда. Шаардын так борборундагы Береке базарын суу каптап, турак үйлөргө чейин жетти. Шаар тургундары ага көп кабаттуу үй түшүп, мурдагы сел арык кичирейип кеткендиги менен түшүндүрүшүүдө. Баарыбир тазаланмайт. Бул жерде чоң канал бар болчу. Курулуш жүргүзгөн көп кабаттуу үйдүн ээси ал каналды ээлеп, кичине арык кылып коюптур. Азыр эми ал арыкка ылай толуп, суу акпай биздин бул аймактагы 5-6 үйгө каптап кирип жатат. Мына өлүгү. Андан сырткары базар коргондогу селден улам өзгөчө кырдаал жарыяланса, Сузакта бир сутка бою Ош Бишкек жолу селдин кесепетинен жабык турду. Ага аталган жолду оңдоп түзөөдөн өткөрүп жаткан Азвирит компаниясынын иш аракети себеп болгон. Мындан улам компанияга чыгымдарды төлөп берүү милдеттендирилди. Ушул Азвирит компаниянын именно ошолорду күнөөсү аркылуу болду. Себеби булар графиги жылып кетип, мостту былтыркы жылы өзү апрелде бүтө турган графиги бар эле. Өздөрүнүн чисто өзүнүн разборкасы менен алар ушул күнгө чейин бүтүрбөй келишкен. Биз буларга письменный предупреждение бергенбиз. Сел Баткен облусунун бир катар аймактарында катталды. Кадамжай шаарында дамба бузулуп, 50 ишкер чыгымга кептелди. Аталган шаарда дагы сел арыгы өтүүчү жай кичирейип, жеке менчик тараптарга сатылып кеткен. Учурда май куюучу бекет курулган. Өзгөчө кырдаалдар бөлүмү бекетти жылдыруу боюнча жергиликтүү бийликке кайрылганын, сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын билдирди. Жергиликтүү бийликтин шалаакылыгы болот. Бул канча-канча жолу айтылган. Ошондо сел агып атканда да айтылган бул. Мына турбаны алыш керек, заправканы алыш керек, чоңойтуш керек. Мына заправканы көрүп жатасыздар, заправканы алдыруу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Анан муну көрүп атасыздар, жол. Жолдун астында кальций кичинекей болуп калгандыктан суу батпайт. Бул боюнча да сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Бул аптадагы жаратылыш кырсыктары, сел арыктары жайгашкан жерлер жеке тарапка сатылып кичирейип кеткендигин, андагы суу түтүктөрү кеңейтилип оңдоп түзөөгө муктаждыгын ачыктады. Андан сырткары кызыл зонага кирген, бирок тургундар дале көчүп кетүүдөн баш тартып жашап жүргөн аймактардын маселеси көтөрүлдү. Жаз алды менен мындай кырсыктардан алдын ала кабардар болушу керек болгон өзгөчө кырдаалдар аймактарга өз учурунда жардам берип калыбына келтирүүдө атайын техникалар жана жумушчу күчтүн жетишсиз байкалды. Мындан улам тиешелүү тараптар кырсыктан сабак алып, тизмектелген көйгөйлөрдү чечүү үстүндө иштеши милдет. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Жумалык үчүн. АКШ-дагы Джонс Хопкинс университетинин маалыматына ылайык, 15-чи майга карата дүйнө жүзүндө COVID-19га чалдыккандардын саны 161 миллион адамдан ашты. Анын ичинен 3 миллион 357 миң киши көз жумду. Коронавирус жуктургандардын саны жагынан алдыңкы орунда Америка турат. Экинчи орунда турган Индияда 24 миллион адам коронавируска чалдыкканы расмий кабарланууда. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму коронавирус пандемиясынан быйылкы курмандыктар былтыркыга караганда арбын боло турганын эскертип жатат. Кыргызстанда бул багытта абал кандай? Кабарчыбыз айтып берет. Кыргызстанда 15-чи майга карата коронавирус дагы 404 адамдан аныкталып, 8 бейтап каза болду. Муну менен акка моюн сунгандардын саны 1695 адамга жетти. Азыркы тапта ооруканаларда коронавирустан 1717 бейтап дарыланууда.
Коронавирус илдетин жаңы жугузуп алгандар: Бишкек шаарында 294, Ош шаарында 4, Чүй облусунда 65, Ош облусунда 2, Талас облусунда 1, Нарын облусунда 9, Ысык Көл облусунда 20, Жалал Абад облусунда 9 адамдан илдет табылган. Тажи илдетине чалдыккандардын саны өсүп, өлүм күндө 100 берүүдө. Илдетти ийлештирип алгандардын басымдуусу Ысык Көл, Чүй облустарында катталып жатат. Борбор калаа илдеттин очогуна айланып, кызыл зонага кирген. Мындан улам айт намаздар, аянттар да окулбай, пандемиялык шартта мечиттер де белгиленди. Өлкөдө коронавирус илдетинин 3-чү толкунунун эпкини байкалууда дешет адистер. Ага карабай санитардык эрежелерди сактабастан массалык чогулууларды өткөргөндөр да жок эмес. 2020 жылдын июль айындагы көп сандагы жоготууларды калк эсинен чыгарып койгондой, коомчулук беткап тагууну, аралыкты сактоону унутта калтырды. Мындай кайдыгерликтин арты кооптабалга кептеш ыктымал. Мына базарларга барып көрөлчү, супермаркет, базарларга барсак эле элдин баары мурдакын унутуп калып эле, баары эле мына бет кабын чечип жүрүшөт. Биринчи волна болуп, июль айында эмне болдугу эле, канча көп өлүм болуп кетти эле, кандай баарыбыз кыргыз элиси ыйладык эле, ушу медицина кызматкерлери да жоготтук эле, кандай ушунун баарын баш үстүн өттү да. Ол эле ата телевизордон көрсөң коркосуң, эмичи анан кийин эми абалы Кудай сактасын деп эле. Бирок эл экенбиз да, эч ким өз чынына келгенде сактанбай эле атабыз. Мен калып тургузум, постоянно дайым тагынып жүрөм, мен эми алтымыш ашкан кишимин. Жок деп эле бизде жоюлуп кетти, ошочу деп болбой калды. Эми кооптонобуз да балам, Кудай сактасын деп жүрөбүз. Кооптонуп атабыз, бирок үйдө менин 5 неберем бар, чыгарбайм көчөгө. Мектепке барган баардыгы маска тагынат. Ошол өзүмкү эми мына чөнтөгүмдө жүрөт. Сактанып болуп атат, этке ашырткандай эле. Ош танча деле жоктой эле сезилет коопсуз, коронавирус. Маска бар эле одноразовый экен. Бир кийген экен ыртат мен. Оорууну алдын алуу үчүн Кыргызстанда Кытайдын Sinopharm жана Орусиянын Sputnik V вакциналары менен эмдөө жүрүп жатат. Өлкөдө коронавирус илдетин жайылтпоо жана андан арылуунун бирден бир жолу бул эмдөө экенин дарыгерлер эскертишүүдө. Жакын арада AstraZeneca деген 405 000 вакцина келет. Ушундай 3 вакцина болуп, үчөө тең абдан жакшы вакциналар, адам кимди кааласа ошону ала баштасын. Спутник вегичине аз келгендиктен биз аларды 65-тен өйдө анан өнөкөт оорусу барларга кылып атабыз. Дарыгерлердин айтымында эмдөөгө келген жарандардын саны өсө баштаган. Sinopharm вакцинасы 2 этапта жүргүзүлөт. Биринчи этапта эмделгендер 21 күндөн кийин экинчисин алууга келишкен. Бул убакыт ичинде аларда терс көрүнүштөр байкалган эмес. Биринчи прививканы алганмын. Азыр 21 күн өттү, экинчи прививканы алып жатам. Жакшы организм, жакшы переносить этти, эч кандай бир копту, ден соолугума зыян болгон жок. Анан ар бир жаран өзүнүн ден соолугу үчүн алыш керек. Алып чыктым азыр, эч кандай өзгөрүү жок, бир жакшынакай эле отурам. Эми мен айтар элем, ким ден соолугуна кам көрсө келип алып коюш керек да. Муну мен айтар элем, өкмөтүбүзгө рахмат, бекер жасап атса бизге. Даганан жасатам, жасатпайм деген ал түшүнбөйм мен адамдарга. Кооптуу илдет мизин кайтар элек деген менен эл арасында түрдүү пикирлер жаралып, вакциналуудан баш тарткандар да кездешет. Ооруга каршы эмдөө башталганына бир айдан ашса да, жарандар арасында вакциналууга ишенбөөчүлүк токтогон жок. Ишенбейбиз аларды Кытайдын дарысына. Анын гарантиясы жок да эми вакцинанын, билебиз да турабы. Мен деле эми барам мен эртеңден. Вакцинага жок, эми биз карып калдык. Ондон көрөк мындай жаштарга берилле, ошолор көбүрөөк жашасын. Жер жүзүндө COVID-19 жуктургандар менен көз жумгандардын көрсөткүчү эң жогорку чегине келди. Бул тууралуу дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму билдирди. Ооругандар менен көз жумгандар түштүк чыгыш Азияда тездик менен өсүп, айрым мамлекеттердин шаарлары дартка туруштук бере албай жатат. Индияда коронавирус коркунучтуу трагедияга айланды. Индиянын айрым штаттарында аргасыз эл коронавирустан өз алдынча даарлана баштады. Айрым динчилдер акылга сыйбас аракеттерди жасап, уйдун жампасы менен заарасын аралаштырып денесине сүйкөп жатышат. Абалдан кооптонгон Индиядагы саламаттыкты сактоо өкүлдөрү уйдун кыгын пайдалануу менен башка инфекциялык ооруларды күчөтүп алышаарын айтып, жарандарга эскертүү берип жатышат.
Уйдун кыгы коронавирустан айыктырууда же иммунитетти көтөрүүдө пайдалуу экени илимде далилденген эмес. Ал арада Орусияда коронавирустун индиялык штаммы табылды. Ульянов университетинин Индиядан келген 16 студентинен коронавирустун индиялык штаммы аныкталды. Вируста болгон студенттер менен байланышта болгон 120 адам 2 апталык изоляцияга жөнөтүлгөн. Министрлик чет жактардан чыккан штамдардын Кыргызстандан да табылгандыгын билдирди. Өлкөдө COVID-19'dun британдык, түштүк африкалык, индиялык жана Россияда кездешкен штамдар аныкталган. Мындан улам вирусту оздуктоо максатында дарыгерлер жарандардын баарын вакциналууга чакырат. Учурда эмдөөдөн өткөндөрдүн саны 50 миңден ашты. Алмагүл Эркебайкызы, Бактияр Асылбек уулу Жумалык үчүн. Дүйшөмбү күнү президент Садыр Жапаров жогорку кеңештин кезексиз сессиясында билдирүү жасай турган айтылууда. Анда кумтор маселеси жана күзүндө өтө турчу жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого карата жагдайлар айтылышы мүмкүн. Аяктап бара жаткан апта ушундай окуялар менен коштолду. Мен сиздер менен коштошом. Амандыкта жүз көрүшөлү, саламатта туруңуз.